Биздин эки балабыз ушул Креатив Таллин мектебинде окушат. Креатив Таллиндин жетекчилигине, бул жакта кызмат кылып аткан жамаатка, агайларга, эжекелерге, баарына чоң ыраазыбыз. Анткени мына менимче, Бишкектеги азыр жеке менчик кыргыз тилдүү мектептердин арасынан эң алды Креатив Таллин мектеби деп эсептейбиз. Бул жактагы агай эжекелер балдар менен иштөөсү, балдар деле эмес, ата эне менен кандай кызмат кылып атат, кандай чогулуштарда аларга балдарды тарбиялоодо өзгөчөлүктөрү кандай, алардын, мисалы, ар бир класстын, алардын ар бир, мисалы, кичинекей балдардын, орто жаштагы же жогорку класстагы балдардын өзгөчөлүктөрү кандай, мына ошого жараша ата энелер кандай мамиле кылыш керек үйдө, мына ушунун баардыгын чоң жамаат эмгек кылып атат. Бул абдан чоң иш. Эмеде Британиянын премьер министри айткан экен учурда, Уинстон Черчилль: «Мугалимдин таасири премьер министрдикинен жогору», — депчи. Анан баардыгы таң калып сурашат, кандай болсун десе, ал айтат экен: «Премьер министр болгону бир же эки мөөнөт менен чектелген анын кызматы, мугалим муун тарбиялайт». Мына бул жалгыз мугалимдин таасири, а эгерде мектептин таасири кандай болот? Ошон үчүн, менимче, ушундай мектептер биздин мамлекетибиздин, элибиздин келечеги үчүн абдан маанилүү. Биздин келечегибиз мына бүгүн, эртең бүрсүгүн эмес, мына бүгүн ушул мектептерде, ушундай окуу жайларда калыптанып атат да. Анан ушундай эжекелерибиз, агайларыбыз мына мыкты кыргыздын келечегин калыптандырып атат ушул жакта. Мына ошон үчүн мындай мектептер абдан маанилүү. Биз баарыбыз ушундай мектептерди колдогонго, ушундай эже агайларыбыз кылып аткан кызматты кубаттап, демине дем бергенге баарыбыз аракет кылышыбыз керек.